Assalamu alaikum, maşında keşi kanalın görücüleri, jana jazılıçıları. Kutman günümüzler menen. Adattağda özünüzün körsötülörüz oşlarında Japalak Novazarından baştayız. Bugünkü datanı ayta keteyin. 25 fevral 2024 yıl. Aptagın gajek şembe. Bu videoda yol çetinde günalardı görsötüp ketem. Şu videonun başından ayağına çeyin görünüzler. İzde vatkan unağınızdardı. Bazardan pazarın içindeki unalarga çalıştırmalı arzandırak tavap alışmalar mümkün. O şoka sebepker biz bolup kalabız. Mol yerde BMW'den başlayır öyle. BMW 5. seri. 1995 yılı çıkarılgan kıymıldatkışın kölömü 2.5. Basında yazıp olgun 400 bin son. Korobka mekanika. Şunda kurgan işlerdeken. Görünüşü jakşı ile. Ana şunun yanında VAZ-2106. Bu da 1995. 1.5. 55 bin som aytılışmaz. Так. Эм кевиркилер ошо көпчүлүгү даже кевиркилер эмес. Балар жазылбайт, ошого басы такталган унааларды көрсөтөйүн. Бул жерде Opel Vectra'нда басы жазылып турат. Дөңгөлөктөр куйулган дисктерде 160 000 сом 1999 жылы чыгарылган механика 1.8 кыймылдаткычтын болду. Алмашуу жолдору бар. Алдыңкы дөңгөлөктөрү жайкы, арканкылары кышкы. Төртөн тең трактаторлары жакшы болду экен. Так, бул жерде 09 экен, а? Канчада отасыңар? Самурай дестер. 80 000 сом айтылышкы басы. Кыргызстан номери? Кыргызстан номери экен, а? Карбюратор. 80 000 сом. 1999 1.5. Европанелде экен, айтмакчы. А, жок, үстүн эле коюп койсуңар, а? Не багып туруп. А так баягы дутый панелде коёт го, ошондой экен өзү. Так, бул жерде мында басы жазылып турабы экен. Бирок вообще башкача кылып коюп туруп, бул кандай унаа болду экен? Мерс. Мерсти кылган. Мерсти окшоштурган, бирок эмне болду экен? Мерс 124-чү кузовту баягы 212-чү кузовторго окшоштуруп чыгарыптыр да. Жылы 1994, газ бензин, басын жазбаптыр, кыймылдаткыч көлөмү 3.2. Зерикпей жасаптыр бирок. Алдыңкы айнектери электро көтөрүштү, электро күзгүлөр, кондиционери бар, комплектация жакшы айтмакчы. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Старт, стоп болгондо дагы өтө эле зерикпей жасап турушуну. Подголовниктерин дагы откидной бар. Аркасынан көрүнүшү 124-чү кузовту ушундай жасап турду. 212 кылып. Жакшы. Башкача көрүнөт экен. Көрсөтүп коеюн. Кимге кызык болсо, мына телефондорун көрсөтүп койдум. Чалып сурап билип алсаңыздар болот. Аба ырайы салыштырмалуу суугураак эле, бир плюс 5 градустай эле. Так 07 Россия темир номеринде 2007 90 000 сом. Эле. Так, кавантын басы жазылган экен, жок, жазылбаптыр. Так, бул басы жазылды экен. Эк. Жок. Басы жазылбаптыр мында. Nissan Almera. Примера менен. Daha bir seyrek kezleşken una. Так. Маалымат кагазын сыртына койгон экен.
Так. Isuzu Trooper. 41 000 чуркаган, билбейм андай. А, турбинасы бар, 2.8 дизель болуп калат. Болуш керек. Так, 300 000 сом. 1989. Чыгым кылып жасай турган жерлери жок экен. Так, анан так, ээсин телефон номерин да айта кетейинчи. 707-51-58-18 номеринде. Ушундай. Бийик тоолуу аймактарда жашаган ырга. Жакшыбы дейм, себеби клиренс бийик. Кыйла. Коробка механика. Басын жазып койсо болмок эле. Биз чындыгында. Эм жолдун аркы бетинде өтө берелчи. Мул жерде бирок тико менен 99'un баасы жазылып турат. Көрсөтүп коёюн. 1996 механика 65 000 сом. Видеону үзбөстөн көрө бериңиздер. Биринчи эле ушул видеодон баштаган себеби дагы бар да. Баягы жолдо туруп калган мунолар арзаныраак айтылат базардын ичине карагандачы. Ушул видеодон эле кыйла сатып көрүүчүлөрүбүздүн арасынан алгандар болуп атат. А так, бул жерде 99-90 000 сом экен. 2001. Бул жерде Matiz, Matiz 2 Өзбекстан 2008 150 000 сом боло турган баасы. Комплектациясын айта кетели. Рейлинг бар. Алдыңкы айнектер электро көтөрүштө, кондиционер бар, гидравлика бар. Комплектация жакшы бирок. 150 000 сом Кыргызстан. 40 Кыргызстан номерин кайсы мынабы? 40 000? Ооба. Боло турганын айтыңызчы. Боло турган канча? 40 000. Боло турганыбы? 35'ке бербейсизби? Бардыгы жүрөт, бардыгы иштейт. Нак санаса берип бериңер 35'ке. Бизден келсе. 40 калебы? Болду. Бизди таанып эле сразу эле боло турган баасын эле айтып атат бул аке. 40 000 сом мына. 01. Арканкы дөңгөлөктөрү жайкы. Мос коробкалары жакшы деп атат. 40 000ге мынаки боло турган баасы берип берем деди. Темада жазып коюшуңуз мүмкүн 40 000 сомго арзан унаан алып алыңыз деп. Аха, болду. Так, жүрөр эле. Жакта деле мыналар көп. Бүгүн ушу катар менен деле кете берет окшойсуз анда. Фитти канча деп атасыздар? Кимден экен? Сатылдыбы? Канчага кетти? 400 000. Жакшы. Мынакей 400 000 сомго сатылып тур ушул фит. 2005-13 Россия темир номеринде. 400 000 сомго. Так, анан Opel Vectra. ...1993-1.6 120 000 окшойт. 120 000 сом. Жүрө берели. Нисан ичинде сүйлөшүп атат экен. Matiz 1 Корея. 1998 160 000 сом. Ушу катар менен эле бүгүн ушул видеобузду жыйынтыктай беребиз. Азыр дагы тартабыз Кудай буюрса. Баасы такталгандар. Ланос канча болуп атат? 150 000 сом. Россия темир номеринде. Украина сборка. Дөңгөлөктөр ушуна куюлган дисктерде. Кышкы. Өзүңөр эле айдап келген окшойсуңар, а? Тралда келди. А, тралда келди. Сизген алып келди. Төрүн болду экен. Балондор дагы шыптар менен экен өз ордунда. Жакшы. 150 000 кеми бар дейт. Тез арада сатылат экен. Акча зарыл окшойт анда. Боло турган баасын айтып кол анда. 110. Анаки. Акыркы такала турган баасы 110 000 сом. 2008 1.5. Эми комплектациясын айтайын.
Aldın kaynakları elektro götür güçtü. Haydovçu da kopsuzluk cazlığı bar. Korrektirovka far bar. Gidravlika bar mı? Gidravlika daha barken. Kondisyoner yok ya lan? Kondisyoner yok. Tumanikler bar. Принципе ошо кондиционер болсо эле комплектация жакшы болмок. А так жакшы. Мына фаркоп дагы турат. 110 000 сомго мына. Дыйкан эле алып сатар эмессиңер. Ошо көрүнө эле турат. Дыйкан эле машинасы мында. Ланосторда тартабыз ошондо көрөсүздөр айырмачылыгын. Канча болуп атат? Салыштырып көрөсүздөр. Жакшы эле айттым. 135 000 сомбу? Келди. 135 000. Kaça? 140'a, 135'ke özüm aldım da otat, 140 binge satı yürüyem de otat hazır. 1986, kıymıldatkıştın kolombi 3 kub, dizil, E-klas, 124'üncü kuzov. Döngülüktörü kışkı. Karokka avtomat duru ayı var. Yakşar. Elektro güzgülörü var. Özün motoru musol mesleğit. Lugu da var. Жакшы. 140 000 деп атат. Анаки Mitsubishi Space Star. Жок, өзү мына 2002 1.6 механика 230 000 мына бери үйрөм деп атат. Маалымат кагазында 260 000 деп жазылып турат. Жакшы. Так, Mercedes Benz. Mercedes Benz 1991 yılı çıkarılgan 2.9 dizel eken. 190 000 som. Эсин байланыш номери жакшы көрүнбөсө мына көрсөттө коюн дагы. Так, кара түстө ушундай. Дөңгөлөктөрү жайкы Michelin экен. Өзүнүн оригинал куюлган дисклеринде. Өзүм бияка чейинде да болбойт эле мына. Royal Motors'ка чейин келип калдым. Өзү буналар сатыла турган буналарда өтө көп болуп атат базарга. Батпай. Мына километрлеп жол боюнда кетип калганда болуп атат. Турупчу. Бул жерде Nexia 1. 2004 1.5 160 000 сом. Жөнөкөй эле комплектация керек. Дөңгөлөктөр кышкы, протекторлору жакшы абалда. А, бул жак уже. Уналар стоянка катары эле турушат. Сатыла турган уналар эмес экен булар. Жолдун аркы бетине өтүп 1-2 машина болсо көрсөтпөйүн деп атам. Бул жерде Mach-E 2 Корея. Так, механика 2001 220 000 сом. Бузда жазылып турат. Так, бул жерде Lanos суранып атышат. Lanos 1 Корея. Так. Эм Кореяда комплектация жакшы болот. Ошол эле электро көтөргүчтөр айнектерин, гидравлика, кондиционер бар. Жылы канча? 1996. Баасы канча болуп атат? 100 000 а? Жакшы айтып атат. Болуп турган баасы 100 000 сом. А байланыш номери канча? 551 40 02 73. А Toyota бул жерде мындай башкача моделдеги Россия темир номерде оң руль. Тез арада сатылат 500 000 сом 2007. Азыр моделинде билгенге аракет жасайм 1.5. Универсал коробка автомат Toyota не болду экен а? Probox. Toyota Probox 500 000 сом. Так, бул жерде Tikon суранып атышат, көрсөтүп коеюн. Кайсыл, мынабы? Баасы канча? 110 000 сом. 110 000 сом. Аштан кыла турган жери жок. 1996 мына. Дээсин номерин көрсөтүп койдук. Стойкалары жакшы. Болду.
Lakin şunu benim daha biz videozda çintik dayıralı desem o yerde geçsin daha bası yazıp durur. Karasya Demir numarında. Bu sırt koyalı 2002-1.4 mekanika 320.000 som. Like basılıklar hazır basıp koyunuzlar. Kanalımızı koldup kodlap durunuzlar. Biz TikTok'ta da varız. Maşına KGZ deyen atalışta. Alcaka daha girip kıska nuska videoları girgizeyiz. Görünüzdür. Daima paydalı gerekli marumatlardan Maşına KG kanalı arkayı kavardar olup durunuzlar.